Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен биз бүгүн жаңы бөлүм окуйбуз Такаллум китебинен. Биз сиздер менен төртүнчү бөлүмгө келдик, Ал Вахдату Рабиа, төртүнчү бөлүм. Төртүнчү бөлүм, биздин төртүнчү бөлүмдүн аталышы ат таам деп аталынат, тамактар, мындай айтканда, тамак. Бүгүн ошо тамак, ичимдиктер тууралуу эмне кылабыз? Үйрөнөбүз. Бул эки темадан турат: бил ханаи ва шифаи, аш болсун деген, экинчиси мада татлубу, эмне талап кыласыз, эмне заказывать этесиз деген эки темадан турат. Бүгүн эми ошолордун ал муфрадат, сөздүктөр менен эмне кылабыз? Таанышабыз. Унзур вастами ва каррир, кара, ук жана кайтала дейт. Биринчи сөзүбүз бул важибатун, жам, көптүк түрү важабатун болот. Важибатун дегени бул адам тамактана турган маал тамагы. Мисалы үчүн, важибатун десек, бир маал тамак, важабат болсо, биздин үч маал тамактануубуз айтылынат. Эми ал фатур, бул завтрак, эртең мененки тамак. Ал гада, бул обед, түшкү тамак. Ал аша, бул ужин, кечки тамак. Анан шабанун деген бул ток дегени. Ана шабанун десе, мен токмун болот. Ана жаиун болсо, мен ачкамын болот, ачка. Эми саллажатун, бул холодильник. Факихатун, бул мөмө жемиштер. Фаваких, факиха бул мөмө жемиш, фаваких бул мөмө жемиштер, көптүк түрү болот. Турши же болбосо мухаллал, эки вариантын деле колдонсок болот. Бул туздалган азык оокаттарды турши же мухаллал деп коебуз. Мисалы үчүн, бадыраңдын, башканын. Худор, бул жашылчалар. Самакун, балык. Дажажатун, тоок, көптүк түрү дажажун болот. Фатоир, булар пирожныйлар. Халва, бул шириндик. Кахва, кофе. Лабанун же болбосо сүт, халибун, сүт дегени, лабанун, халибун. Байдун, жумуртка. Асалун, бал, асел. Шаюн, чай. Асыйрун, сок, асойр көптүк түрү болот. Лахмун, эт. Лухумун, эттер. Мурабба, бул варенье. Хубзун, бул нан. Анан забади, бул айран. Зубдатун болсо, бул сливочный масло. Жубнун болсо, бул сыр. Зайтунун болсо, бул оливка же болбосо майга деле колдонулат. Таамиятун же болбосо фалафил дегени бул тамак аштын аталы. Ал эми бул таамия же болбосо фалафил деген бул арабча, биз дүйнөлүк аталышы деле фалафил деп аталынат. Бул нуттан даярдалган тамактын бир түрү. Урзун деген бул күрүч. Фулун деген бул фасоль. Суккарун деген бул сахар, шекер. Маун деген суу, мияхун деген суулар. Якулу, жеп жатат деген. Ятанавалу таам деген тамактанып жатат, тамак жеп жатат дегени. Яшрабу болсо, бул ичип жатат деген маанини берет. Мынакей, биз бүгүн тааныша турган төртүнчү бөлүмдүн биринчи темасынын сөздүктөрү ушулар эле. Эми бул жерде көнүгүүлөрү бар. Сөздүктөр боюнча сиздер эмне кылсаңыздар болот? Сөздүктөрдү жаттап, ушул көнүгүүлөрдү иштесеңиздер болот. Могул жерде макулат жана машрубат, жегиликтер жана ичимдиктер деп экиге бөлүп коюптур. Ошолорду эмне кылса болот? Экиге бөлүп терип жазасыздар, мына үстүндө көк менен терилип жазылгандарды. Мына ошондой. Кийинкиде биз сиздер менен, кудай кааласа, диалог өтөбүз.